Саламатсыздар бе, урматтуу телегүрүүчүлөр, эфирде парламентаризм сабактары программасынын кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз Эликүлү Алык Карашев демилгелеген мамлекеттик ипотекалык турак жай насыяларын алуу жана аталган тармактын ишмердүүлүгү тууралуу программабызда кеп кылалы деп турабыз. Конокто Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Карашев Алы Азимович жана ошондой эле мамлекеттик ипотекалык компаниянын төрайымы Төлөгөнова Аида Бишиналиевналар келип отурат. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Алазимович, алгачкы суроону дал ушул мыйзам долбоорунун автору катары, демилгечиси катары сизге берели деп турабыз. Мына бүгүнкү күндө ушул турак жай алуу жана сиз демилгелеген мыйзам долбоору актуалдуу бойдон коомубузда калууда. Миңдеген жаштарыбыз ошол эле учурда билим берүү тармагына, саламаттыкты сактоо тармагына, өлкөнүн бардык мамлекеттик кызматына эмгеги сиңген адамдарыбыз да бүгүнкү күндө ушул тармакка, ушул тармактын жардамына муктаж болуп жатканына биз күбө болуп жүрөбүз. Аталган мыйзам долбооруна мындай адегенде кененирээк токтолуп өтсөңүз, мыйзамдын негизги максаты эмне болду? Ооба, мына бул мыйзам жөндөн жөнө келип чыгып калган жок. Биз көп-көп мына шайлоочулар менен жолукканда, эл менен жолукканда да бардык жолугушуп, көп ушул көйгөйдү турак жай маселесин коюп жүргөн да, турак жай маселесин коюп. Себеби мына биздин жүздөгөн, жүз миң деген дейинчи, он миң деген, жүз миң деген жаштарыбыз, өзгөчө жаш үй бүлөлөрүбүз ошо турак жайга жетише албай ар бир батирлерде жашап жүргөн, жүрөбүз, абдан кыйналып атабыз деген да суроолорду абдан көп койгон болчу. Анан чындыгында бул маселеге кызыгып көрүп, анализдеп көрсөк, акыркы мына союз тарагандан бери дейинчи ушул тармакта бир максаттуу, бир системалуу түрдө турак жай менен камсыз кылуу жагы жакшы колго алынган эмес да. Анан мына 2015 жылы ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн демилгеси менен мамлекеттик ипотекалык компаниясы түзүлгөн аягында 2015 жылдын. Ал мезгилде мен да өкмөткө биринчи орун басар болуп келип иштеген болчумун. Ошондо биз жаңыдан баштаган болчубуз да. Ошондо бир мамлекеттик ипотекалык компания болсо, ошол иштеп бир жеңилдетилген, бир кандайдыр бир жеңилдиктер берилген, мамлекет бир колдоо көрсөткөн бир ипотекалык насыяларды берип, ошол аз да болсо ушу турак жай проблемасын чечелик деген көйгөйүн үстүндө жумуш башталган болчу. Мына ошол биринчи башталышында ушул мамлекеттик ипотекалык компанияга мамлекет тарабынан дагы, ушу бюджет тарабынан дагы бир жаңылбасам 3.5 миллиард сомго жакын акча да бөлүнүп берип, башында ушул бир жумушту алып кетиңиздер деп ушул мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчилигинде милдеттенмелер койдурулган. Анан андан бери 5 жыл өттү. 5 жыл өткөндөн кийин биз дагы бир анализдеп көрдүк да бул мыйзам долбоорунун демилгелеринин астында. Карасак ошол мыйзамдын өзүндө дагы кээ бир ошол мезгилге мүмкүн актуалдуу болгон, бирок бүгүнкү күндө актуалдуу эмес дагы чектөөлөр дагы биз көрө алдык да ал жерденчи. Мунун эмнеси? Ошол мамлекеттик ипотекалык турак жай насыялоо жөнүндөгү мыйзамда 10% болуш керек үстөк пайызы деген чектөө көрсөтүлүп калган да. Себеби ошол мезгилде ипотекалык насыя берүүдө дагы 14%, 16%га чейин берилип жаткан болчу. Эми анда ошол мезгилде 10% бул мындай төмөндөй эле болуп көрүнгөн болчу да. А бирок бүгүн мына 5 жыл өткөндөн кийин көрсөтүп атат 8%дан берилгени болуп атат, 10%дан берилгени болуп атат. Мына мамлекеттик ипотекалык компаниянын бир программасы боюнча 6%га чейин жана өтө муктаж, ден соолук чектелген жарандарга дагы атайын бир категориялар бар, ошолорго төмөн жеңилдетилген дагы ипотекалык насыяларды бериле баштаган. Биринчи кезекте ошол чектөөнү биз жок кылалык деп сунуш кылдык да. 10% болбосун, а мүмкүн 4%дан берилет, мүмкүн 5%дан берилет. Мунда өкмөт өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша карап туруп, анан ушуну аныктоосун үстөк пайызын. 4%бы, 8%бы, 6%бы өкмөттүн укугу болсун, мыйзамда көрсөтүлбөсүн деп биз ушуну биринчи кезекте ушуну демилгеледик. Анан экинчиси бул жерден дагы бир негизги ошол чектөө болуп жаш үй бүлөлөр ошо ипотекалык насыя алам дегенде бул биринчи кирүүдөгү төлөмү. Орусча айтканда первоначальный взнос деп коет го, келгенде жеке менчик компанияларда башында баштаганда 30% төлөйсүң, анан калганын ипотекага 5 жылга, 10 жылга, 7 жылга беребиз деген дагы ар кандай шарттар менен берилип келген. Биз ошондо дагы мамлекеттик ипотекалык компанияда 10% болчу да. Мисалы үчүн жаш үй бүлө 3 миллион сомдук ошол өзүнө ипотекалык насыя алам десе, бир патир алам десе, анда
300 000 сомду биринчи кезек төлөш керек болчу да. Эми ошондой алып карап көрө турган болсок, жаш өз үй бүлө куруп аткан болсо, бир айлык акы 15 000 сомдон алган болсо, мисалы үчүн 300 000 чогултуш үчүн да бир 10 жыл керек да, жок дегендечи мындайчы. Ошондуктан биз ошол демилгеледик, ушул мыйзамда дагы ушул биринчи кирүүдөгү төлөмдү жокко чыгарып коюу боюнча. Ошон тийиштүү шарттары болсо, туруктуу иштеген жери болсо, тастап берген болсо, ошо төлөй алган мүмкүнчүлүк болгон болсо, ошого биринчи кирүүдө төлөмдө жок болсун деп бул сунушту ошондо жокко чыгардык да мыйзамдагы чектөөнү дагы. Ушул эки негизги нерсени мен демилгелеп чыкканмын. Андан кийин мыйзамды талкуулоодо экинчи окууга башка да депутаттардан келип сунуштар келип түштү. Мурда 5 жылдан кемес мөөнөткө берилсин, 10 жыл, 15 жылга деген деп көрсөтүлгөн болчу да. Биз ошону азыр 15 жылдан кем эмес берилсин деп. Себеби 3-4% эсептегенде төмөн болот экен да. Муну да биздин депутаттарыбыз да сунуш берип, аны да биз кабыл алдык. Ушул негизги өзгөчөлүк 3 жаңылык болду бул жерде. Мындайча айтканда, жалпылап айтканда, ушул мыйзам бүгүн кабыл алынды, депутаттарыбыз да бир добуштан колдоп берди. Кийин мына президентибиздин кароосуна жөнөттүк. Кыргыз Республикасынын президенти да Сардор Нургожоев өзү муну колдоп кол коюп берди. Анан өзүнүн кыргыз элине 5-чи майда кайрылуусунда дагы ушул адам баса белгилеп айткан болчу. Биз ушул жакты өркүндөтөбүз. 6 жылдын ичинде бир 29-30 миллиардка жакын сомду ошол жака жумшайбыз деп дагы кайрылуусунда жарыя кылган болчу да. Мына ошонун алкагында да бул туура эле келди деп айтып атам да. Мыйзамдагы болгон чектөөлөр алынды бүгүнкү күндө. Эми негизинен мындан ары ушул аткаруу бийлигинин мамлекеттик ипотекалык компаниянын ушул ишти туура пайдаланып тез арада жайылтып ошол муктаждарга шарт насия алуусуна шарт түзүп берүү булардын милдети деп айтат элем. Айда Бишиналиевна, мынакей жогорку кеңеш бул нерсени сиздерге даярдап мыйзамды кабыл алып берди. Өлкө башчысы колдоп аталган мыйзамга кол коюп, мыйзам күчүнө кирди. Сиздер үчүн адатта мурда баягы ипотекалык компания өзү демилгелеп мындай мыйзам долбоорлорду өздөрү кароого алып келип, уарасы көп болчу да. Бул ирет сиздер үчүн эл өкүлдөрү бардыгын даярдап берди. Мындан ары аталган мыйзам күчүнө кирип иштеп кетиши үчүн мамлекеттик ипотекалык компания кандай шарттарды түзөт? Аталган мыйзам долбоору мындан ары кандай тездикте, кандай темпте эми өзүнүн ишин аткара баштайт? Ушу закон кабыл алгандан кийин анан бизде дагы андан мурунураак биздин жанагы жаңы турак жай программасы кабыл алынды. Кабинет министров бизге бекитип берди 13 июлда. Ошондон кийин биз бүт өзүбүздүн жумуштарыбызды баштадык. Биринчи иретте биз Министерство экономики финансов менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, жанагы распоряжение кабинета министров чыкты. Бизге бюджеттик кредитти, мурунку алынган бюджеттик кредитти бизге уставный капиталга которуп беришти. Аны дагы биздин эл өкүлдөрү комитет по бюджету и финансам бизди колдоп берди, чечим чыгарып беришти. Ошондон кийин бизге Министерство финансов экономики финансов биз ошол 5 миллиард 180 миллион сомду уставтык капиталга которуп беришти. Бүгүнкү күндө вот бүгүн акыркы суммасын биз алдык. Ошонун негизинде биздин мүмкүнчүлүгүбүз пайда болуп атат. Ошо 4%ке түшүргөнгө, 4%га төмөндөтүүгө мүмкүнчүлүк алып атабыз. Биз уже сайтта маалымат жайгаштырдык. 16 сентябрдан баштап биздин жарандар уже банктарга кайрылса болот. Анан банктардын өзлөрүнүн процедуралары бар да, кредитный комитет өтөт, антип минтип ошо бир мен ойлойм, жакын арада алар мүмкүнчүлүк алат ипотечный кредит алганга 4% менен иштеп баштайт. Анан мурунку алынган кредиттер боюнча өткөн 5 жылдын арасында 4,5 миңге жакын жаран ипотекалык кредит алышкан. Башында Алла Азимович айтып кеткендей 14-12% менен алышкан. Ошо 5 жылдын ичинде төмөндөп барып 6-8%ке түшүргөн.
Biz алардын дагы пайызын төмөндөтүп атабыз. 1 октябрдан баштап 4%ке 6% кредитти 4%ке түшүрөбүз. 7% кредиттерди 5%ке түшүрөбүз. 8% кредиттер 6%ке. То есть биздеги жалпы 2%ке түшөт мурун калган кредиттер боюнча. Ал боюнча да иштер жүргүзүлүп атат. Алазимович, анан мынакей бул аябай коомубуз үчүн пайдалуу бир мыйзам долбоорунун бири болду да. Мына бүгүнкү катаал экономикалык, социалдык жагдайыбызды эске алганда, өзүңүз айтмакчы, мынакей жаштар үчүн турак жайларды салып куруп берүүдө. Анан сиздин демилгелегениңиз жакшы, бул биринчи баягы 30% взносту төлөбөй туруп аласыңар деген идеяңыз абдан жакшы. Бирок мамлекеттин капчыгы кандай болуп атат? Бүгүн шартка жараша бардыгын ушул камсыздап берүүгө эми дараметибиз жетеби? Мынакей бардыгы кол чаап, мыйзам долбоору өттү, буюрса эми жарандарды камсыз кылабыз деп турабыз. Бул жагын караштырдыңыздарбы? Бул мыйзам долбоорду иштеп, ошо анализдеп талкуулап жатканда мен ыраазычылык билдирем. Ушул мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчилиги менен Айда Бишенбаевна биз абдан тыгыз байланышты иштедик. Ар бир маселе боюнча да кеңешип да жаттык. Кандай кылсак болот? Ушуну биз ишке ашыра алабызбы? Эртең куру сөз эле болуп калбайбы? Кандай деп да абдан көп мындай бир талкуу болду да биздечи. Биринчиден мындай айтып кетишим керек мен. Анан экинчиден бүгүнкү күндө мен жогоруда айткандай 2015 жылы ушу республикалык бюджет тарабынан 3,5 миллиардга жакын же болбосо 50 млн доллар ошол мезгилдеги курс менен мамлекеттик ипотекалык компанияга суда болуп берилген да. 5 жылдык мөөнөт менен 5 жылдан аны силер иштетип кайра кайтарып беришиңер керек деп. Андан сырткары республикалык бюджеттин эсебинен жыл сайын мамлекеттик ипотекалык компаниянын дагы өнүгүүсүн колдоого 500 миллион сомдон каралып келген. Же болбосо могу 4 жылдын ичинде 2 миллиард сом деп койсок болот андан дагы да. Анан мына ошол мезгилде жарыя болгондон кийин жаңылышпасам бир 15 000ге жакын биздин жарандарыбыз, ушу жаш үй бүлөлөр мамлекеттик ипотекалык турак жай насиясын алабыз деп кезекке турушкан болчу. Ошо кезекке тургандардын бүгүнкү күндө бир 5 000ге жакыны 4,5 000ден ашууну бүгүн ошону алышып бүгүн пайдаланып жатышат да, иштеп жатат. Аналардын өзү мөөнөтүлгөндө берчү акчалары да бар, кайтып келип атат. Мына жакында эле июль айында жогоруда да айтылып кетти. Мына ошол берилген суданы дагы мамлекеттик ипотекалык компаниянын уставтык капиталы кылып туруп 5 миллиарддан сом ашык акчаны берип жатат да. Андан сырткары эми мен айтат элем, бул бюджеттен түз берилип жаткан колдоо деп айтат элем мамлекеттик ипотекалык компанияга. Мындан сырткары мамлекеттик ипотекалык компанияда бүгүнкү күндө мындай издениш керек. Биз мен билем, буларды изденүүчтөрүн да жүргүзүп жатат. Башка эл аралык финансылык институттар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, алардан дагы кошумча каражаттар тарткан үстүнө жумшалып барып жатат. Мен жаңылышпасам мына KfW банк, немис Германиянын банкы менен дагы ал жактан да акчаларды тартуу боюнча, ошондой эле башка дагы эл аралык институттар менен тыгыз байланышты иштеп, ошол уставтык капиталды көбөйтүш керек да. 5 миллиард эмес, жогоруда кыргыз элине кайрылуу да мамлекет башчыбыздын милдет коюлгандай, ошол бир 6-7 жылдын ичинде бир 20-30 миллиардга жеткизип алсак, менимче көбүрөөк мындай камтыйт эле деп айтам да. Бирок дагы бир нерсени белгилеп айтып кетишим керек. Ушул кабыл алынды, эртең эле баарын кыйратып эле жыргап калабыз, баардык үй бүлөлөр маселесин чечебиз дегенден алыс болушубуз керек. Туура бүгүн айтыш керек, баары тең чөнтөккө жараша болот. Бүгүн 5 миллиард болуп атабы, бир 5 000 киши алган болсо дагы бир 5 000 киши алсын. Уставтык капитал көп да акча каражаты болгондон ал 15 000 киши алсын, 20 000. Ошентип могу бир 5 жылдын ичинде дейинчи бир 50 000 үй бүлө алганга жеткизип алсак дагы бүгүнкүдөн 10 эсе көбөйткөн болот элек да. Бул абдан мындай жакшы көрсөтүш болот эле деп айтам да. Ал эми муктаждар абдан көп. 10 000, 20 000 эмес, 100 000 деген үй бүлөлөрүбүз муктаж да. Ошондо жеңилдетилген беребиз да, алып үй бүлөсүн куруп өзүн бакканга даяр болгондор да көп да биздечи. Ошол эле мезгилде жогорудан айтылды, банкка берилгенден кийин банктын өзүнүн шарттары бар. Банктын шарттары бар, өзүнүн талаптары бар. Ошол туруктуу айлыгы болуш керек, өзүнүн мына ошол талаптарды дагы толук аткарыш керек. Жөнүнө келгенде эле ачык эле келип ала берсиңер, каалаган ала берет дегенде анда туура түшүнүш керек биздин жарандарыбыз да. Ошол талаптарды мыйзам чегинде белгиленип коюлган талаптарды туура так аткарып
Анан ошону ар бир ошол алып аткан биздин жаш үйбүлөлөр жарандарыста ойлонуш керек да. Мен ошону канчалык убагында ипотекалык каражатты мен төлөйм, менден кийинки дагы алчулардын кезегине дагы көбөйөт деген өзүнүн жүрөгүндө дайым сакташ керек деп айтат элем да. Мен ошондой отуруп адептүү, жоопкерчиликтүү мамиле кылып, ошол алган насыясында убагында шарты менен төлөп турса, бизде да батырак мындай өнүгүп кетет деген ойду айтат элем. Анан атайын ошол турак жай программасы да кабыл алынды, концепциясы кабыл алынды. Бул дагы мына өкмөттүк деңгээлде бекитилип берилди. Ал жерде көп-көп нерселер каралды алдыгачы. Мындайча айтканда мына жаңы мамлекеттик ипотекалык компаниянын жаңы жетекчилигинин да бүгүнкү күндө мындай бир жакшы бир мындай аракети бар да, аракети бар, ниети бар, ушуну жакшыласак, ушуну ушул тармакта бир көтөрсөк, элге бир пайдалуу бир жумуш кылсак деген. Анан мен айтат элем, мына мыйзам кабыл алып биз бүт баягы чектөөлөрдү алып бердик, эми калганын биз баарыбыздын колдошубуз керек. Депутаттар да колдош керек, өкмөттө да колдош керек, экономика жана финансы министрлиги да колдош керек, колдоп мамлекеттик ипотекалык компаниянын иштөөсүнөн толук кандуу шарт түзүп берсе, ушул жактан да менимче бир жакшы бир мындай көрсөткүч көрсөттү, бир жетишкендикке жетсек болот деген ойдо айтам. Айдайым, мынакей сизге ушул ишеним көрсөтүп, ушундай эң бир маанилүү кызматка сизди бекитти. Мынакей мыйзам чыгаруу органы дагы, аткаруу бийлиги дагы, өлкө башчысы дагы, айтыңызчы, ушул мындан ары ушул мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишин жакшыртууда, мынакей жогоруда Алла Азимович айтып кеткендей, сырттан бир баягы өнөктөштөр менен биргеликте капиталдык салымдарды жогорулатууда, элдин ушул турак жай программасын бир кынтыксыз ишке ашырууда мындан аркы сиздин кадамдарыңыз кандай болот? Азыркы убакта биз эл аралык инвесторлор менен донорлор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Бизге көп кайрылып атышат Турциядан, Кытайдан. Биздин ички инвесторлор дагы өзүнүн кызыкчылыгын көргөзүп атышат. Дагы бир жакшы моментти айтып койсом болот. Бизде жанагы Германский банк развития КФВ-нун программасы иштейт. Ал боюнча биздин процентный ставка жана доступный ипотека деген программа боюнча 10% түшкөн. Азыркы убакта биз сүйлөшүүлөрдүн негизинде 8%ге түшүрүп атабыз. Дагы льготный ипотека деген программа боюнча биз айтып кеттик го, 4%ге түшөт деп. Доступный ипотека боюнча бизде каралган ошо 8%тик ставка. Ал болсо башка тиги гос жумушта, муниципалдык жумушта, анан жана врач мугалимдерден тышкары башка категория населениялар кайрылса болот. Дагы биздин жумуштар боюнча дагы айткым келет, банктар менен биз сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Алар болсо өзүнүн процентный ставкасын 1%ге түшүрүп 3%ге түшүрүштү. Ошонун негизинде анан жанагы биз бюджеттик кредитти уставный капиталга которгонун негизинде биз жанагы 4%ге түшүргөнгө уже мүмкүнчүлүгүбүз пайда болду. Анан дагы биз пландаштырып атабыз. Облигация, ипотечный ценный бумаги чыгарганга ага дагы биздин пландарыбыз бар. Эмки жылга биз пландаштырып атабыз, бир 200 миллиондон жыл сайын 200 миллион сомго облигация чыгаралы деп пландаштырып атабыз. Биз уже биздин коллектив, биздин менин сотрудниктерим баары тең жанагы бизнес планды уже 6 жылга түздүк. Это экономика жана каржы министерствосу менен биргеликте иштеп жатабыз ошо план боюнча. Алла Азимович, мынакей аталган мыйзам долбоордун контролдук функциясы эми өзүңүздөрдө да, мындан аркы ишке ашып кетиши. Ал арада бир канча күндөрдөн кийин 6-чы чакырылыштын мынакей баягы мөөнөтү бүтүп, шайлоо жарыяланды. Мындан ары ушул мыйзамдын эми кынтыксыз иштеп кетиши үчүн мамлекеттик ипотекалык компания, өлкөнүн аткаруу бийлиги кандай кадамдарга барышы керек? Анткени эртең сиздерден
Sizden шайлоочуларыңыз дагы сурайт, баягы мыйзам долбоору ишке ашып жатабы, демилгеледиңиз эле деп, бул эми көзөмөлдөө функциясы аткарылышы үчүн өкмөт менен ипотекалык компанияга кандай сунуштарды бересиз? Биринчиден, бул мыйзам жогорку кеңештин июнь айынын аягында кабыл алынды. Мындайча айтканда 2,5 ай болду да. Ал эми ошол өзүнүн ички процедуралары бүтүп, мамлекет башчы кол коюп күчүнө киргенине менимче бир ашып кетсе бир 1,5 ай болду болуш керек деп ойлойм. Мына 1,5 айдын ичинде аткарылган иштерди бүгүн 16 сентябрдан баштап биз ошол мамлекеттик ипотекалык насияны бергенге дагы шарттар түзүлөт, өтө төмөндөтүлгөн үстөк пайыз менен деп айтылгандагы менимче бул жакшы бир кадам көрүнүш деп айтат элем. Ал эми биздин ооба, биздин чакырылышыбыз 6 чакырылыштын мөөнөтү аяктап калды. Мен айтат элем, 6 чакырылыш болобу, 7 чакырылыш болобу, мыйзам кабыл алынды, бул долбоор эмес. Мыйзам кабыл алынып, кол коюлуп күчүнө кирди. Демек, мыйзам кабыл алынгандан кийин аткарылышы керек. Анын аткарылышы айтат элем, 2-3 жактуу көзөмөл болот го депчи. Биринчи көзөмөл ушу жогорку кеңештен кабыл алынгандан жогорку кеңештин атайын көзөмөлдөө функциялары бар. Ошо контролдук функциялары бар да жогорку кеңештин. Ошонун алкагында ошондой эле биз дагы мен да демилгелегем ошону кандай ишке ашырылып атат, мониторинг жана баалоо ошол биздин мыйзам кабыл алынганынчы бул боюнча да атайын жогорку кеңештин токтомун бар. Мына ошонун алкагында дагы карап көзөмөлдөп алууга тийиштүү тармактык комитеттин көзөмөлдөп алууга кайсыл чакырыш болсо түздөн түз укугу дагы бар. Биринчиден, экинчиден бүт элдин кызыкчылыгына көздөп аткандан кийин милдеттүү деп да айтат элем да. Анан экинчи көзөмөл мына биздин май айындагы мамлекет башчыбыздын бүткүл кыргыз элиндеги кайрылуусунда дагы так ушул көйгөй дагы көтөрүлүп мындайча айтканда мамлекет башчыбыздын да колдоосуна ээ болгон. Ошол кайрылуу болгондон кийин ал кайрылууну ишке ашыруу боюнча дагы президенттин администрациясы атайын иш чара иштеп чыгып, иш чарада дагы ушул көйгөйдү да өзгөчө бир көрсөтүп туруп, өзүнүн так мөөнөтүн коюп, ким аткарылуучу көзөмөлдө тургандагы мамлекеттик органдарын көрсөтүп туруп, президент бекитип бериш керек деп ойлойм да. Бекитип берди болуш керек менимче да. Бүгүнкү күнгө чейинчи, андан бери 3,5-4 ай өтүп атпайбы. Анан үчүнчүдөн бул мына жогорудагы турак жай программасы кабыл алынгандан кийин аткаруу бийлиги өзүнүн укуктук ченемдик актысы менен бекитип берип атат, токтом менен жоболосомчу, өкмөттүн токтому менен. Ал бекитилгенден кийин алдагы иш ашырыш керек. Ошондуктан мына үч тараптан көзөмөл болот мамлекеттик ипотекалык компаниянын ишинде дагы, булардын кандай иш алып барып атканда дагычы. Анан эң негизгиси бул ушундай эң көйгөйлүү маселенин бири болгондон кийин негизгиси дейинчи, могу үч көзөмөлгө айтпайм, элдик көзөмөл. Элдик көзөмөл себеби элдин абдан кызыкчылыгына тиешелүү болуп атат да. Мына өзүңүз жогоруда айтып кеттиңиз, бир эле биздин Кыргызстандагы жаш үй бүлөлөр, жарандар эмес, биздин башка мамлекетте иштеп жүргөндөр, Россияда, Казакстанда, Түркияда башка мамлекетте иштеп жүрүп, ошол жерден кичине акча чогулуп аткандар болсо, өзүмүн мекениме келип жашайм, ушул жерде үй бүлө курсам, ушул жерде жашасам деген биздин көп улан кыздарыбыз бар, жигиттерибиз. Ошолорго дагы бир толук кандай шарт түзүп бериш керек да. Буюрса мамлекеттик ипотекалык компаниянын жана айткан программасында дагы бул боюнча өзүнчө көрсөтүлгөн деп айтып атат. Ушуну эми жөн эле сөз жүзүндө эмес, практикалык жүздө ишке аша турган болуп, эми эртең эле дебейин, бир жылбы, 2 жылбы ушу бюджеттен да акчалар бөлүнүп, 2-3 жылда биздин алыста иштеп жүргөн жарандарыбыз дагы өздөрү сезе турган мыйзамга айланыш керек деген менде толук ишенич бар. Бизде жанагы биз өзүбүздүн турак жай фондун көбөйтүшүбүз керек. Ошол боюнча жанагы инвесторлор менен иш жүргүзүп атабыз. Алар үй, жаңы үйлөрдү салуу, анан ал жаңы үйлөрдү под ключ салып беришет бизге. Биз болсо аны аренда с последующим выкупом деген биз өзүбүздүн дагы бир направлениябыз бар. Ошону биз баягы эметели деп атабыз, баягы өнүктүрөлү деп атабыз, өнүктүрөлү деп атабыз. Ал боюнча 25 жылга чейин берилет. Первоначальный взнос деген болбойт. Бүт баягы төлөмү болсо ошо 25 жылга чейин бөлүнүп туруп, равномерный платеж менен кете берет да, первоначальный взнос деген болбойт. Ал болсо жаңы турак жай үйлөр салынганда ошол продукт иштей баштайт.
Дагы биз пландаштырып атабыз, тиги айыл өкмөттөрдүн жер тилкелер боюнча бөлүндүрүү боюнча жумуштарды баштап койдук. Биздин азыр мен биздин сотрудниктер азыр региондорду кыдырып жүрүшөт. Мэриялар менен, айыл өкмөттөр менен, рай кеңеш, гор кеңештер менен баары менен сүйлөшүп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат. Ушул биздин программада каралган бүт региондорду өнүктүрүү программасы бар. Ошонун алкагында биздин ушундай программабыз биз иштеп жатабыз ошол. Мына мыйзам долбоору талкууланып жатканда комитеттерде, пленардык жыйында депутаттар тарабынан да абдан кызуу талкууга алынды. Анан көп мындай каалоолор айтылды, сунуштар айтылды. Анан биз дагы ошол кошулуп айтканбыз, мына мамлекеттик ипотекалык компанияга дагы уставтык капитал деп бюджеттен берилген акчаны эле банкка берип коюп отура бербей, өзүңүздөр да изденип иш алып баргыла. Биринчиден жанагы башка финансылык институттардан акча каражаттарды тартып, башка жактан дагы кошумча акча каражаттарын тартып, экинчиден ошол акчага дагы өзүңүздөрдүн түз көзөмөл менен турак жайды курууга дагы сиздер бир мындай багыт менен кетишиңиздер керек депчи. Анан турак жай курганда дагы бир эле келип эле Бишкек шаарынын четинде эле барып үйүлүп кура бербей, ушу биздин жок дегенде жети областыбыздын борборлорунда, анан эки шаарыбыз республикалык маанайда Бишкек Ош шаарларынын тегерегинде дагы, Баткен шаарында, Нарын шаарында да, Каракол шаарында, Жалал Абад шаарында, Талас шаарында дейли, ушуларда дагы ушул мамлекеттик ипотекалык насия берип, ошол жерде да турак жайды куруу программасын иштеп, жергиликтүү бийлик менен бирдикте, жергиликтүү ошол мэриялар менен, айыл өкмөттөр менен да иштеп, ошол шарты болгон жерлерге келип туруп, программага келечекке кирсек. Ал жерде дагы турак жай куруп, себеби ал жакта да каалоочулар бар. Келип ошол Жалал Абадда мен турак жай болсо алат элем дегенде биздин жаш үй бүлөлөр бар. Баткенди алсам дегенде бар мисалы үчүн да. Аларга да шарт түзүп берүүнү каалоо карап катары дагы милдет катарда айтканбыз. Мунун үстүндө дагы бүгүн жумуш алып барылып атат деп айтат элем. Бул келечектин иши болуш керек да буларда. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн парламентаризм сабактары программасынын алкагында Элөөкүлүү Алык Карашев демилгелеген мамлекеттик ипотекалык турак жай насыяларын алуу боюнча мыйзам долбоорунун аткарылышы, ошондой эле аталган тармактын ишмердүүлүгү тууралуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Карашев Алы Азимович жана мамлекеттик ипотекалык компаниянын төрайымы Төлөгөнова Ида Бишиналиевналар менен маек курдук. Убактыңыздарды бөлүп эфирге келип бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер менен биз кайрадан көгүлтүр экран аркылуу жолугушабыз. Аман туруңуздар.